Датка ГЭМин жогорку чыңалуудагы электр чубалгысы жана ГЭМин көмөк чордону пайдаланууга толук даяр. Республиканын улуттук электр станциялар ишканасы билдиргендей, 500 киловольттук Датка ГЭМин электр жеткирүү чубалгысы жана ушундай эле убаттагы ГЭМин көмөк чордонун куруу боюнча бардык курулуш иштери аяктаганы тууралуу Кытайдын Тибей энерго курулуш компаниясынан жазуу түрүндө билдирүү келди. Учурда комиссия курулушу бүткөн энергообъектилерди кабыл алуу боюнча иштерди аткарып жатат. Датка ГЭМин жогорку чыңалуудагы электр чубалгысы 31-августта пайдаланууга берилиши керек. Баардыгын да текшергенден кийин, бул жөнөкөй эле жумуш эмес. Биз жөн эле кнопканы басып койсо эле болду, ошо жаңы салынган объекттин баары шарактап иштеп кетет деген эмес. Ал аябай бир топ убакытты кабыл ала турган дагы иштер болот да. Жаңы бүткөн көмөк чордонду дегенде чыңалууга кошобуз да, чыңалуунун алдында кошобуз. Эгер баардыгы жайында болсо, анан кийин акырындап аны жүктөй баштайбыз. Ошентип, бул жаңы бүткөн объектибиз ушинтип ишке толук бойдон киргизилет анан.